Alçak benim sözü burada. Bağların arasında ne olur da? Ötürü yürüyün dostu var mı? Bağlar, can girgen taralar, ötürü yürüyün. Kayaktan, kayaktan ötürü yürüyün dostu. Kayaktan ötürü. Ap gelgen, tavar ap gelgen der, kımbat ap gelgen. Nak bazarlar mı sıfı? Sen olsa 10 kaçına mol tasarı da olur? 10? O. Sakar. Sakar? Sakar az 45'ten sarı. 45'ten? Aksır yağaçtan geliyordu şu. Gelgen, atın. 43'ten geliyordu. Neler var mı? Sokak ağızlar, nakad mı oynayın neler var? Nakad boş gerek de. Bu biz akımdan alan tavar. Nakad mı oynayın? Bunu da ne tutuyor? Ümdeyse, ümdey tavar kaçık. Nakad bölmeyi alın, ne olup kalk, yazı konu olup kalk şunlar. Onda fil polk çıkıp demeç gereken de. Adak değil o. Hoş bulduk. Ne vereceğim? Ne vereceğim de? Мындай кыскасы жекесе Бишкекте бал ошол жерден эле туруп атат. Складтар кенен турат, ун дагы, сахар дагы. Эгерде силерге келип ошону сатып атсак, кымбат кылса, ал багылардагы арзан келгенден аласыңар да, кайра арзандатып сатып, анда искусствонда көтөргөндүн кереги жок бизге. Эгерде биздин баягы эмелерге айткандарга көнбөсөңөр, анда магазиндерге жаптык болот. Кийин күчү жетет. Товарлар арзан силерге кенен эле кымбат тапка десеңер да. Бизге баалар ошол эле бир только унуз калган жок эртең келет. Келгенде мурунку баа менен эле келет. Жок, баа ошол 75'ден. Эртең келет Кудай буйруса. Товарларыңарды кымбаттап сатылат. Бизге фирма кой берип, урманды басып жатып алганбыз. Бишкектен дагы эч кандай кымбаттоо жок. Азыр элдер чогулуп жаң эле кетишти. Ана мен байкап көрүп берме келсе, мына бияктан мына 310 калдык кайра бул эл та магазине келсеңер, кайра ошону 400 380ден сатат. Болбойт да. Анан элде ушу соодагер менен паника кылат. Мындай кылыңыздар элекелер, силер деген дагы тууган тускан жакын кошуналарыңар бар да, баарына түшүндүрүп айтып койгула. Эч кандай кымбаттоо болгон жок. Бул жерде жанагы ортодогу эле жанагы алып сатарлар өзүн кымбаттатып коюп атышат. А так граница жабылган жок. Казакстан, Россия, Белоруссиядан товарлар мурун кандай келсе ошондой эле келип атат. Андан сырткары бизде Бишкекте сахардын, ундун запастары кенен эле. Бул жерде ортодо бул баягы кымбаттап келген ортодогон аса болот. Жок, эми кымбаттап келгендер алар угуптан керек, өзүлөрүнө коюп атат. Анда өзүнө паника көрсөткөндө өзүнө басылат. Бирок калды. Паника чыгат. Болбосо бар да ушундай салмаскы. Ну машина болуп калат. Ондар деген кара колдуктун 1400 болчу, кече эле 1400, кече эле 10, 15, 20 гана ойлоп. Кача түшөт. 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 Ага чейин эле турган калды. Ростунда. Асандык бар мы? Да. Асандык бар мы? Асан. Датканыкты мына балык ичинен чыккан 1300 деп атышат. 1300дик ун жок экен. Датканыкты 1.5 деп атат. А, 1.3 деп атат. Азыр ошо 1300 болуп калыптыр, калган жерде 1.5 экен. Датканыкты биз сатпайбыз ошонсо. Эми Казактын биринчи сорттон 1800 алышпайбы, түшпөйт экен ишке. Мен урум жок калыптыр да, ун жок. Бир эле мешок алайын десем, бул кымбаттап кетти. Мен азыр 20-30 мешок алайын деген эмем жок. Кыргызстан боюнча складтарда ун жетиштүү, жетет. Ошондой эле сахар да жетиштүү, башка товарлардын баары жетиштүү. Граница жабылган.